Көрүшөбүз. Үйгө кирели. Мен көрүшпөдүм. Көрүшкөн жокмун. Ошо күйүп кетти, эшикке чыга калды. Эми манда бизеже манда кел. Эме жамбы сен шо текиеге отур. Ооба, тамам. Келгиле, чай алып келгиле. Чай ташып. Аста, мана. Мен Түркиядан келдим, мана сиңдим болот. Мынан 13 жашында айрылдым эде. Мен айрылганыма 40 жыл болду. Бүгүн шуну көрмөй көрөйүн деп келдим, көрдүм. Кош болдум, мутлуу болдум, севиндим. Сиңдим да жакшы экен, бала баркасы, келин кесеги жакшы экен, жакшы туруптур. Памылда жүргөндө барайын дедим, көрөйүн дедим, максат кылдым. Көрө албадым, бара албадым. Памылдын шарттары зор. Ат минет, котоз минет. Оны менен мен минип бара албайм, бир аз ыраазычылыгым бар. Ашказаным ооруйт. Ондуктан бара албадым, көрө албай жүрөт эдим. Барайын деп арзуу кылдым, бара албадым. Анан биз бир атанан тараган алты кардеш эдик, баары өлдү, үч киши калдык. Памырда эки киши, Түркияда бир мен калдым. Айырмасы, Кыргызстандын айырмасы, эми доктуру бар экен. Күнүгө келип карап турат экен. Биздин Памырда ондой жок. Машина жолу жок. Анан биз өзгөчөсү анандай себеттейт экенсиздер. Огоман чайнекти сайып кайнатат экенсиздер. Шону сайып нан кылат экенсиздер. Өзгөчөсү шол экенчи, бөлөкчөсү. А биздин Памырыбызда доктур жок. Машина жолу жок. Ошо машинанын жолунун жоктугунан, доктурдун жоктугунан эми биз ушунда келсек. Жолуң чечип алып. Бизди Кыргызстан алса, ушунда баарыбизди чогултса, ушунда туруп калсак деген ниетибиз бар эди. Ол бизге болбодучу. Эми айтат, бул тээ бир 10-15 жылда болот бир үй силерге дейт. 10-15 жылгача бизди үйгө каражат кылган эмес Алла. Бизди бүгүн алабы, эрте алабы, аны билбейбиз. Биз келгенибизге 7 ай чейин, 7 ай, 8 ай болду. Биз баягы башка 33 келген кишилерден айры келгенбиз, алардан бөлөк келгенбиз. Анан азыр жакшы, жакшы карады өкмөт, 4 ай, 5 ай продукциясын да берди. Азыр эми продукция да түгөдү. Анан ошо бир кичиктен акчабыз бар эди, ошону менен эле эме кылып жатабыз. Не кыргыз беле? Биз анан 100 семья маш жерде жашайбыз анан. Анан бирөөнүн үйдө амеша болбойчу. Ошондуктан анан биз анан бизге эч нерсе өкмөт кылчайбады, карабады. Эми анан имканият болбоду, эми кайтып кетебиз Памырга. Памирге биз баардыгыбыз эле барып анан келели дедик да. Өкмөттү биз карадык, эгерде өкмөт үй салып берген болсо, биз аялдарды мындай эле таштап, өзүбүз барып немелерибизди, малдарыбызды сатып акча кылып келели деп эдик. Анан өкмөт жок, үй жок дегенден кийин анан аялдарды бөлөк бирөөнүн үйгө таштаганга болбойт. Кошо эле алып барып, анан малдарды сатып туруп, 5 жылга чейин биздин документибиз бар. 5 жылга силердин элчиликте Кабылдага ошенткен 5 жылга чейин барып келип турасыңар. Анан Кыргызстан жакшагондо каласыңар, жок, кайра Памырга кетебиз десеңер дагы болот деп. Ошого биз барып келебиз дейбиз. Эми ол Кыргызстанга эми бизге силерге үй беребиз, фалан чинен кылабыз дешкен эмесчи. Биз эми ондойлорду билбейбиз. Биздин зоолорубуз менен биздин о Кабыл деген борбордо сүйлөшкөн. Ону биз биле албайбыз. Кабылда бул кишилердин консулу бар экен го. Учкун деген киши барбы? Шу жакта. Ошо кишилер менен биздин аксакалдарыбыз сүйлөшкөн. Ондо бизге эмне деген эмес? Балдар менен үй бүлө баргыла, 5 жылга карардат болду деген. Албатта, мына мен дегендир эди. Бизге караңгы. Азыр анан биз келдик, мындай биз начар болдук, кайтабыз эми. Окуйбуз деген чогуу кылгандай келсин да окуй берсин. 9 ай болду келгенибизге. Мына окуп жатабыз. Биркеден алып келгенде кыргыз тили, мындай англис тилини, орусча тилини биркеден окуттулар. Анан бир 4 айдай аны окудук. Анан бери жака жеке эле компьютерди азыр неме окутуп жататтар. Эми компьютерди эми мына ушул дагы бир 10 күнгө чейин неме кылабыз, бүтөт, каникул болот, анан экзамен беребиз. Ошону менен акырындайт. Компьютердин дагы уже төрт программасын үйрөндүк азыр: Word, Excel, PowerPoint, анан Publisher. Барабар биздин. Анан немелердин айылы эмне болду анан? Алардын айылы чыгат. Кана чыкпайт ол эме үчүн акчага түшүп туруп, бул жаңыдан түшкөн айылчы. Мына бул мурунку неме тартылган акча түшүп үчүн могу силердин айыл, могу немелердин айыл. Эми жагат да, эми өзүбүздүн жерибиз дегендей, ата бабабыздын мекени, түпкү мекенибиз дегендейчи, кыргыз тилибиз жагат да эми. Анан эми мен өзүм эле келдим да, мен барсам, мен билим алсам, жата берген деле болбойт. Андан көрө билим алсак, билим жакшы. Кыргызстанга барсам, элди, жерди көрсөк, билим алсак, анан дагы Кудай насип кылган болсо, Кудай буюрса, Кыргызстанга барып алсак. Биякта эми ушул машина жолу болбогондуктан, мына жашоо татаалыраак. Ошондуктан Кыргызстанга барып алалы, окуйлук, билим алалык деген ой менен, максат менен келдик. Каалообуз менен келгенбиз. Эми бизди бирөө кычырып келген эмес дегендей, кычырып келген, чакырган эмес. Биз дагы окуу үчүн келгенбиз. Азыр окууну, жогорку окууларга чейин дагы окусак деген үмүтүбүз бар. Анан Кыргызстан мамлекетинен дагы да биз бир жолу сураныч: биз жогорку окууларга чейин окутса, бизди ушунча карады, масалан, ушкамга чейин карады, рахмат. Дагы да болсо биз рахмат айтабыз. Азыр да болсо көмөктөрүн кылса, ошол көмөктөрү болсо, биз окуйбуз. Бияктан деми ушул памирликтердин атынан бир жер бөлүп берселер, памирликтердин атынан ошол жерге турсалар, тургун болсо деген болсо, анда ушул Памирдеги кыргыздардын баары эле келиши мүмкүн, келет да. Оякта эми ушул кедейлер көбүрөөк да, ошолор келсе жакшы болмок. Олор эми ушу Памирде байлардын малын багып, күзүндө чөп чаап, ошондой кылып, баягы кедейлер бар, мына иш кыла албайт, картаң, алар да, аларга байлар жардам берет, кийим кечесини, ичмелигини, киймелигини дегендей, баары нерсесин ушу байлар берип турат. Эми бияка келгенде да эми ошол байлар баарысы эле келип алган менен дагы болбойт. Келген болсок, баарысы бай, кедей баарысы келип алса дейбиз, чогулсак, кедейлер таштап атып келген менен дагы болбойт. Ошенткен ойлорубуз бар. Больницага баратабыз, больницага келсиндер деп чакырткан экен. Бул биздин туугандарыбыз келгенде башында көпкө чейин кыйналып жүрүштү. Башында келгенде эле көбүнчөсү жүрөктөрү такылдап, мындай тахикардия деп коебуз, ошондой болуп, адаптация болгуча баягы кыйналышты да. Көбүнчөсү кышка маал келип калышпадыбы, ошо кышка маал келгенде көбүнчөсү жана простудный заболевание деп коебуз да, грипп болуп, ушундай болуп ооруп атышты. Анан ооруп антип дарылап, анан баягы турмуштук ар кандай болот да, эми турмушта ар кандай болот, кээ бириси оокат кыла албайт дегенде, ошолордун баарын баягы кичинеден кичинеден болсо тепкичтеп тепкичтеп баары үйрөттүк. Азыр ден соолуктары, Кудайга шүгүр, жакшы болуп калышты. Адаптационный период өттү. Анан биз болсо үй бүлөлүк дарыгерлер болгон үчүн биз буларды күнүнө, айына, эме, жумасына барып көрүп турабыз, айына. Ал эми бишкектиктер келгенде буларды 3 айда бирден көрүп турушат да, сөзсүз түрдө 3 айда бирден келип. Ошол убакта 3 айда бирден көргөндө жана эхокардиограмма деген бар да, ошол экени деген тартып, ошол мындай буларга аябай жардам болуп атат да. Ошондо көбүнчөсүнүн жүрөгүндөгү жанагы. Порок сердца деп коебуз да, врожденный порок сердца, ошолорду выявить этип атышат. Жакшы болду бизге. Биздин жанагы бияктан төрөлгөн Алмасыбыз аябай ошол да порок болуп калды. Аны ошо эми операция, азыр жакшы, анан операцияга даярданып атат ал дагы. Анан убактысы келгенде операция жасалат. Буга чейин 10ду төрөдүм эле, жетөө жерге кетти, үчөө бар. Ояктан эми ошол төрөттөн аялдар көп өтүп кетет. Оякта мындай дарыкана, доктур, ошондойлор жоктуктан да. Ооба, жаш төрөлгөн. Былтыркы өткөн кышта Памирде 2016-жылы бир кышта 24 киши өтүп кетти 6 айда. Ондо мана оору көп болду, Афганистан жака да бара албады, жетише албадылар. Анан 2 жылдан бери тынччылык. Быйыл кышта да үч киши өлүп кетти. Алардан экөө жаш болчу, бириси быйыл жазда үйлөнгөн болчу, анан азыр кышта өтүп кетти. Кудай, Кудай төрөтөт, оорудан да эле күчтүү болбойт. Манандай больница бар жерде, манандай врач бар жерде дагы оору да көбөйөт экен, ар кайсылар көбөйө берет экен. Турмушка чыккан ак жоолук салабыз, турмушка чыккыча кызыл. Анан биз кыз, аял менен кыздын айырмасы ошол. Анан силер баарыңар бирдейчи, биз айтабыз: бул кыз бекен, аял бекен деп калабыз. Анан турмушка чыкканда белдемчи тартынабыз, ак жоолук салынабыз, ошондон билебиз. Кыргызстанга келгенде бир таң калыштуу болдучу. Анан базарларга чыксам, анча мынча орусча сөздөрдү кошуп аласыздар, анан орусча сүйлөйсүздөр. Анан биз айтабыз: кыргыз эми бул жер Россия болсо эми жакшы, Россияда эми кыргызча сүйлөнөт и орусча сүйлөсөң болот, орусчага заруратың барчы. Эми Кыргызстанда кыргызча эле сүйлөш керек да деп, анан ошол жерден биз эме калдыкчы. Кыргыз деген шаар, кыргыз деген өкмөт, кыргыз деген эме бар, бийлик бар экен деп, ошол бизди кызыктырды да. Кыргыз деген мамлекет да болот экен дедикчи. Памир жакта аялдар анчалык эркектер менен эме болбойчу, анчалык жүрүп дегендей, гапташып, сөздөшүп, бир гапка келген жокчу. Анан биякта эми аралаш дегендей, окугансыздар өзүңүздөр, демокрация дегендей, демокрация, ар ким каалаганын кылат. Сүйлөшкөн жок. Анан биз Памылда эми салтыбыз ошо болуп калыптырчы, болбосо эми сүйлөшкөн эми шарияттын иши экен, сүйлөшүп жактырып алсын дейт, бирге бири жактырып, биринин көңүлүн бири алсын дейт экен. Ал гап жок. Биз ошол атабыз, энебиз, тууганыбыз байкелер болотчу, атабыз менен бир тууган, ошолорубуз каалап бирөөгө берет, кары болсо да чогот кетебиз, жаш болсо да, өзүбүздөн кичик болсо да, зор болсо да кетебиз. Менин оюмда эми ошондой болуп калсаң жакшы болот, эми өзүңдүн жактырганыңды дегендей, бир ошондой неме менен үйлөнсөң жакшы болот. Күйөөмдү сап көргөн эмесмин, 19 жашымда элем. Анан ушу той кылаарда көргөм. Анан кичик Памылдан барат күйөөбүз зор Памылга. Картаңыраак эми 30га барган кишилерде зайыбы болбосо, 18деги кызды берет. Ата энеси бергенде кыздын чарасы жок, тиет. Тийбейм, мен кетем деп андай кылбайт, качпайт, ыйлабайт. Тийбей жокмун, тийбейсиң, тийбейсиң, тийбейсиң. Мектепке барып аттыңарбы? Ооба. Эмне үйрөнүп аттыңар аяктан? Окуганды, окуганды, жазганды. Ушул азыркы ырларды мектептен үйрөндүңөрбү? Ооба. Кыргызстандан. Кыргызстан гимнин билесиң? Кайсы? Ак көңүл. Ак көңүл. Билиңдир дагы, кел. Мындай кылай, мындай кылай. Хоп, мына менен этиш керек. Мына аягың же буягың, же буяк. Оңду, оңду. Оң. Мына аягың. Бир, эки, үч. Ак мөңгүл.